Кыргызды дүйнөгө тааныткансыңгыз, кыргыздын улуттук сыймыгычыңыз деген ураан менен академияда дүйнөлүк көркөм адабиятынын алпы Чыңгыз Айтматовдун атайын бурчу ачылган. Анда Айтматовго таандык китептер, газета журналдар, макалалар жана фото материалдар коюлган. Бул демилге Эргеш Алиев атындагы академиянын массалык маалымат каражаттары менен кызматташуу жана социалдык тарбиялык иштерди уюштуруу бөлүмүнүн башчысы Автандил Кадыркуловго таандык. Мурун эле өзүм ойлонуп жүргөн нерсем жетекчиликке ушуну демилгелеп ушул бурчту уюштурдук. Ушу акчасына карабай ушу жетекчилерге рахмат. Сүрөтүн фото боюнча кылып жасадык, баннер эмес. Бияка китепканалардан китеп алып 150,000 сомдук китеп койдук книжнылар менен. Ошо бизде Айтматовду жана орусча айтканда чтение деп коет. Жанакы орус тил, кыргыз тил күндөрү атайын ушул жерге келебиз. Тизилебиз, жанакы өзүбүздүн ырларыбызды, монологторубузду айтып сыймыктан турабыз бул бурчубуз менен. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун жазган чыгармалары байлыкка же бийликке умтулууга эмес, табиятка жакын болуп аны коргоого үйрөтөт. Ошол эле учурда адамдарга туура мамиле жасоону, эл менен бирге болуу кандай бакыт экенин көрсөтүп турат. Айрыкча мына эки согушка арналган, репрессияга арналган чыгармаларында өтө терең ойлор бар. Демек, айтарымындай кандай гана турмуш болбосун, кандай жамандык болбосун, адамгерчиликтен тайбагыла, сүйүүдөн тайбагыла, анткени чоң нерсе бул, үй бүлөнү сактагыла, абириңер сактагыла деген бир чоң бир мааниси бар да. Иш чаранын жүрүшүндө кыргыз эл жазуучусу Мар Байжиев академиянын жамаатына өзүнүн китептерин белеке берди. Көзү өткөндөр даңкталмайынча тирүүлөр баркталбайт демекчи, бүгүн ИИМдин академиясында улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө карата маданий иш-чара өттү. Чыгармачылык кечеде академиянын курсанттары Айтматовдун Жамила чыгармасынан үзүндү аткарып беришти. Мен да сиздей болуп, өзүм сыйлаган, өзүм сүйгөн адамым менен өмүргө рахат алып жашагым келет. Айтматовдун Жамила повести ата мекенди, журтту коргоо, улуттук салт-сана менен сыймыктануу, аял кишини кадырлоо жана айкөлдүктү чагылдырып турат. Иш-чара болочок муунга туура тарбия берүүгө багытталган. Атайын Айтматовдун Жамила чыгармасын алганбыз. Бул жерде Айтматов только улуттун терс жагын эмес, оң жагын көрсөткөндөй кылып, оң жагын айткандай кылып, баатырлыкты даңктагандай кылып көрсөтөлү деп атайын повесттин ичине Садыктын атасын сүйлөтүп, улуттук намыс жөнүндө, Даниярды сүйлөтүп, жанакы ата журт, ата бейит жөнүндө, Жамиланы сүйлөтүп, ошо аялга болгон кыргыздын мамилесин, аялдын эркиндигин көрсөтүп, Садыкты сүйлөтүп, ушул баатыр айкөл адам кандай айкөл болуш керек экен, кандай баатыр болуш керек экен, кандай кечиримдүү болуш керек экен. Анткени ушул теманын баары азыркы биздин заманга төп келишип атат да. Эргеш Алиев атындагы академиянын алма багынын бир бөлүгү Кызыл алма, ал эми экинчи бөлүгү Мырзагүл деп аталып келет. Бүгүнкү иш-чарада алма бактын кире беришине Айтматовго таазим деген такта орнотулду. Маданий иш-чарага ИИМдин өкүлдөрү, мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, Айтматовдун замандаштары, акын жазуучулар, академиянын курсанттары жана залкар жазуучунун уулу Аскар Айтматов катышты. Мне приходилось участвовать уже во многих мероприятиях. Мен Чыңгыз Айтматовго арналып уюштурулган көптөгөн иш-чараларга катышып жүрөм. Айрыкча өткөн жылы жазуучунун 90 жылдыгында. Бүгүнкү иш-чаранында өзгөчө белгилеп кетким келет. Себеби министрлик муну өткөрүүгө 3 жылдан бери аракетин жумшап келет. Академиянын полковниги Автандил Кадыркуловко да ыраазычылык билдирем. Ал кишинин да аракети чоң болду десем жаңылышпайм. Чыңгыз Айтматовдун милицияда кызмат өтөө ардактуу милдет жана чоң жоопкерчилик деп айткан сөзү бар. Бул сөзүндө дагы ал элди коргоо милиция кызматкерлеринин милдети экенин баса белгилеп айтып калтырган. Ошондуктан жарандар коргоодо берилүү менен кызмат өтүп, эл ишеничин актай беришине тилектешмин. Иш-чаранын соңунда чакырылган коноктор академиянын музейи менен таанышып, музейде сакталуучу китепке кол тамгасын жазып, каалоо тилек калтырышты. Айдар Темиралиев, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.